Кенедей кезинен ыр дүйнөсүнө аралашып, учурда өзүнүн күйөрмандарынын аудиториясын кеңейте алган ырчы Ильяз Абдыразаков ырдап эле түм болбостон, обон жаратып, ырларга аранжировка дагы жасап келет. Бул ирет маданияттын мыкты кызматкери аталган ырчынын бир кездеги баш айланткан атактуулугу, эсепсиз күйөрман кыздары, деги эле шоу чөйрөсүндө Ильяз Абдыразаков деген ысымдын түптөлүшү тууралуу сөз болмокчу. Сагынычка багынып, кыйналып калдым, сиз камалынып. Келечекте ким болосуң десе, эми жүрөккө жакын баары бир деп, ырчы болом деп айтчу элем. Бекбариевдей болгум келет дечүмүн. Ооба, ошолордун ырларын ырдап, кагазга жазып алып, музыкасын жаттап, анан барып кандайдыр бир кечелерде болбосун ырдап калчу элек. Сабактардан жакшы окубай кача баштагандан, анан сен сабак окубасаң, анда концертке кошулуп, ырчыларга кошо берем, аш жака барып ырдайсың деп кошуп жиберген. Анан ал убакта мен көп эле жаш эле болчумун. Ильяз мындай бир машина же бир оюнчуктарды ойнобойт эле, жалаң эле ошо музыкальный аппараттарды, музыкалык инструменттерди ойнойт болчу да. Ушунда мындай Розанын маалында эле, кичинесинде эле дайыма колуна мына жерин алып алып эле мынтип деп эле кыңылдап ырдап жүрчү эле да. Мен мектепте музыкадан сабак берчү элем. Анан бизде ушул Ямаха бар эле, ошону алып келип, мен үйгө шифонердин үстүнө, бийик жерге коюп койчу элем, булар бузуп койбосун деп. Анан бир күнү күйөөм, жолдошум экөөбүз базардан келип карасак, үйдө кадимкидей баягы «Сары кыз» деген ошол мезгилде хит болчу ыр, ошол музыка кадимкидей чыгып атат да. Бир чоң эле адам ойноп аткандай туюлду магачы. Анан ачпай туруп эшиктин тешигинен жолдошум экөөбүз карасак, Ильяз ойноп атыптыр. Анан Ильязды мен жана Ильяз аппаратка тийбегиле деп кетчү элем да, анан столдорду коюп чыгышчу экен. Мени көрүп эле каяка качышын билбей калды. Анан мен ону кайра урушкандын ордуна эле: «Ой, токто, кайрадан ойночу», — деп. Анан ойнотсок, кадимкидей ойноп атат да «Сары кыздычы». Анан кийин биз аны билип, анан кайрадан ошол жардам берип, инструменттерди алып берип, баягындай уже эле Ильяз тойлор, жолдошум дагы музыкант болчу да, анан тойлорго чыкчу эле. Анан ошол менен кошулуп барып, ал жерде Ямаха ойноп берип, анан өзү дагы ырдап, элдер тойдо баягы бийлешпей эле, Ильяздын ошол Ямаха ойногонун көрүп, ырдаганын көрүп эле туруп калчу эле да. Кийин бир аз чоңойгондон кийин Абдымалик Шерматовдун группасы Кызыл Кыяга концерт койгону келип калды. Биз Кызыл Кыя шаарында элек. Анан келип, менин баламды көрүп: «Көрбөйсүңбү талантын?» Себеби жалаң балдар экен да ал жердечи. Анан десем, мен өзүмдө балдар толтура эле, жетишерлик эле деди эле. «Ошондой болсо да бир көрүңүзчү», — десем, анан Ильязды кандай эмне шыгы бар деди эле. Инструменттин баарын ойнойт, анан ыр, өзү дагы кээде мындай обон чыгарат десем, ишенбейт. Кийин анан Ямаханы ойночу деп ойнотто эле. Ильяз кадимкидей эми мынаны ойночу, эми бул ырды ойночу десе, баарын эле ойноп кете берди да. Таң калып, анан «Болду, бул бала уже меники болду», — деп, анан Ильязды алып, өзү менен чогуу алып жүрдү. Анан гастролдоп кетишти Нарынга. Анан ал жерден Абдымалик менен группасы келише албай таркап кеткен экен. Бирок Ильяз менен жанагы Жумагүл Райымбекова экөөнү алып калыптыр, кичинекей эле да аларчы. Анан кийин мен издеп барып, афишаларды карап, числосуна чейин карап, анан таптым да бир үйдөнчү. Барсам, Ильяз ошол жерде жүрүптүр. Анан Абдымалик суранды аябай, «Таштап кете бер» депчи. Анан Ильяз: «Жок, мен калбаймын, кетемин», — деп туруп алды. Анан биз алып келдик. Ошол жактан алып келгенден кийин эле кайра отургусу келбей эле, неме, Мирлан байкеге барам деп туруп алды. Анан Мирлан анда Кыз Барак менен иштешчү. Мектепке алып барайын десем, вообще эле мектепте окугусу келбей калыптыр, музыкага берилипчи. Анан бир чети баягы мугалимдер суранып атат, бала аябай жакшы окучу эле, жалаң беш. Анан «Балаңызды неме, мектепке эле жибербейсизби?» — деп. Мектепке жиберсем, мектепте окубай эле, ушу баягы Мирлан байкесин издеп, достор, неме, байкелерин издеп эле, неме, музыка жагына берилип эле эч окугусу келбей калыптыр. Анан бир чети өзүм дагы турмуш шартыма байланыштуу, анан биз жана балам ар жерге барып окугусу келбей, анан музыка жагын көрө берсинчи деп. Мындай өзүнүн эркине койдум да. Ошол кезде жаш ырчынын чыгармачылыкка аралашуусуна түрткү болгон Абдумалик Шерматов, Мирлан Ниязов жана Кыз Бырак тобунун жетекчиси Гүлшайыр Садыбакасованын ысымын атасак болот. Алар менен көптөгөн гастролдорго чыгып жүрүп, музыка дүйнөсүнө сүңгүп кирген Ильяз өз алдынча ырчы болуп таанылууга да жетишет. Чоң сахнага, Дворец спорттун сахнасына Кыз Быракка ишке киргенден кийин чыкканбыз. Кыз Быракта ырчы болуп жүрдүм, жумушчу болуп катары иштеп жүрдүк, техника жактарынан, дискотекаларда диджей болуп кетчү элек кээде, токтото албай калганда. Алгач ырдаганда ырчылыгы деле анча жок болчу, баягы кичинекей балдар эле. Сайкал эле ошентип жүрүп, анан экөө ээрчишип чоңойду. Ошондо бешинчи класс экен эле, бешинчи класс окучу экен да. Принцип, зарплата бөлүп, баягы колдоо көрсөттүм. Ушул менден кеткенге чейин колумдан келген жардамдын баарын бердим. Бизден кеткенден кийин деле карап турган жокпуз. Ошо бала канат кагып, жогорку бир тепкичтерге жетип алганча колубуздан келген жардамды бердим. Атам ыр жазып, обон жаратат, апам музыка мугалими деген ырчы биринчи класстан эле Ямахада ойноону үйрөнүп, алтынчы класстан тарта аранжировка жасай баштайт. Негизи ишенбечү экен көбүчү. Азыр мына чыгармачылыкта жүргөн балдар айтып калышат да кээде: «Сен, — дейт, — артка коюп койсо, — дейт, — эмне кичинекей балдарды коюп койдуңар, кичине мындай ишене турган, ойной албаса да чоңураак адамдарды койбойт белеңер», — дейт экен да. Бул анткени менен ойнойт зато деп, анан ошентип көрсөтүп, мен ойноп койгон дейт эле, мен деп ойноп коет элем, вай деп ишенип калышат эле да. Мына ушундай жаш балакайдын талантына көпчүлүк ишене албай турганда, ырчы Алтынбек Алымов Ильяздын өнөрүн байкап, аны өзүнүн командасына кошуп алууну туура көрөт. Ал кезде Сыймык Бейшекеев менен бирге иштечүбүз. Биз гастролго чыкчубуз. Ошондо бизге оператор, звукооператор жетишсиз болуп, анан мен ошол убакта Мирлан Ниязов деген аранжировщик чогуу иштешип, ырларды жазып, ошентип жүргөн убакта бир кичинекей бала Мирлан тигини кыл десе кылып коет, муну кыл десе кылып коет, аранжировка жасайт экен, техниканы жакшы түшүнөт экен. Анан кичинекей бала жүрөт, анан карап койдум. Анан бул ким десем, ушундай Оштон келди, менин инилерим болот, биздин чыгармачылык жолдо инилерим болот, Ошко кет десем кетпей атат, эми менин жаныма келип алып дегенден, анан а деп, анан Сыймык айтып, ушундай жакшы бала бар экен, кичинекей, таланттуу, бирок эми кичинекей болгону менен жумуштун баарын кылат, кудай буюрса деп, анан алып барып, биз гастролго алып кеткенбиз менен сүйлөшүп. Ар бир ырчыны элге тааныткан көз ыры болот эмеспи. Ильяз Абдыразаков дагы «Арманым» деген ыры аркылуу шоу чөйрөсүнө тааныла алган. Жашаймын жан дүйнөм ооруп, сагыныч жүрөккө толуп. Биринчи «Арманым» деген популярный болгон деп ойлойм. Жаңы аппарат алып, айтып жүрөм го постоянно, ошентип алып, анан өзү үйдө отуруп алып, түндө отуруп алып жазып, жагып калып, анан эмнегедир ушундай жаккандай болуп калган да. Кайгылуу бир жазып алдым, ошону элдин баары жактырбай атат, угуп көрүңүз дегенден, уксам, «Арманым» деген ырдын музыкасы экен. Анан ушуну «Арманым» деген темада жазып бериңиз деди. Анан бир балага мындай текст жаздырып алган экен. Карасам, жакшы эмес. Анан аны мындай болбойт, бул ырга момундай мүнөз болуп атат, ырың аябай оор болуп атат, ошого жараша, оор болгонго жараша до конца оор кылалы деп, анан «Арманым» деген ырды жазып чыгардык. Анан мен көлгө кетип калдым. Көлдө жүрсөм, 1-2 айдын тегерегинде аябай катуу популярный болуп кетти ал ыр. Ырды радиого бергенде, «Арманым» деген ырды, тиги Асанбай жакта жашайт элек, телевидение жактан чыгып алып, маршруткага түшүп кетип атсам: «Ой, Ильяс Абдыразаков сизби?» — деп, «Автограф коюп берип коесузбу?» — деди эле. «Менмин», — деп автограф коюп, анан маршруткадан кийинки остановкадан түшүп калып, анан жөө кеткен, башталды уже деп. Ушу биринчи концертибизди Токмокко уюштурганбыз, өзүбүздүн жеке концертибизди. Концертте аябай эл көп болгон. Анан элдер ушинтип кол чаап, гастролдордо концерт бүткөндөн кийин жыйнаганга успеть этпей калчу элек дагы. Анан жанагы сүрөткө түшөбүз, тияк бияк дей берсе, негизи ал жердин мөөнөтү бүткөндөн кийин клубдагылар чыккыла дейт го. Анан сыртка чыкканга тигилер бизге жол бербей эле, сүрөткө түшөбүз дей берсе, терезеден каччу элек. Кээде эле сыртка чыксак, машиналарыбызга жазып кетчү эле деп, анан биздин жаныбызда жүргөндөр: «Ой, Ильяз эле болуп калбайбы?» — дей берчү. Күйөрмандардын белектери көп болчу, жанагындай тетрадьтар, үйдө дагы деле жыйылуу, жанагындай 30 метр каттар бар болчу. Өптүрүп койсок, биз дагы сүйүнүп же алар дагы сүйүнүп. Концертте? Ооба, концертте, кичинекейибизде да. Андан бери бир топ жыл өттү. Ильяз Абдыразаков бойдокчулук менен коштошуп, ыйык ата деген статуска дагы ээ болуп отурат. Бирок талантты сыйлаган күйөрмандарына ырчы мырзанын үй бүлөлүк абалы кандай таасир этти деген суроо туулбай койбойт. Азыр Кыргызстандан көп көрбөй калдык эле. Кытайга барганда көрдүк, машинага жеткичен кубалап, кыздар кетирбей, сүрөткө деле түшкөн жок. Ушу иши кылып, жанагындай талаш керек да деп, тамак да жедирбей коет кээде. Кыргыздарбы? Чай ичип атсаң, чай ичип аткан жериңе кирип алып, сүрөткө түшүшөт. Азыр көнүп калганбыз. Мурун ыйлап ушинтчүмүн башында, гастролго кеткенде Ильяз дегенди эстесем эле, башында чындап кызганып, бир нерселерди айтып ушинчүмүн. Азыр уже көнүп калдым окшойт же чоңойгонума түшүнүп баштадымбы, азыр анчалык эмес. Ошентип, ырдаган ырлары биринин артынан экинчиси хит болуп, Ильяз Абдыразаков көпчүлүктүн сүймөнчүлүгүнө айланган ырчы болуп чыга келет. Бирок мына ушундай атактуулукту багынтып турган чакта жылдыз оорусу деген түшүнүк ырчы мырзаны айланып өткөн өңдүү. Адамгерчиликтүү болуш керек. Ал жылдыз оорусу бир гана ырчыларда эмес, башка адамдарда дагы болушу мүмкүн, жөнөкөй адамдар дагы болушу мүмкүн. Ошондуктан бизде болбосун, анткени биз элдин адамдарыбыз. Ильяз деген бул кичинекейинен өз алдынча болуп чоңоюп өскөн бала. Айтканга баягы капризи жок. Мисалы, мен кандай ыр жазсам, мына өзүңүз билиңиз, кандай кылып жазып бересиз дейт. Анан карап туруп, бул деген мындай болот экен, буга деген кичине восточный керек экен деп, мисалы үчүн, Лейли деп дегендей, бул жерге деген мектеп жөнүндө, бул жерде апа жөнүндө болот экен, бул жанагындай азап дегендей, бул жерде аябай трагедия болуш керек дегендей. Ильяздын талантын ушул жерден байкасак болчудай. Анткени анын эмгегинен жаралган чыгармаларды бир гана кыргыз ырчылары эле аткарбастан, казак эстрада ырчысы Кайрат Нуртас дагы аткарып жүрөт. Эки ырчынын жакын достордон экенин да билип калсаңыз керек. Мага негизи кыргыздын ырчылары өлең айтканы катты унайт. Маған өзүмө Ильяс Абдыразаков да унайт. Менин енді бірінші концертімде Ильяс Абдыразаковтың продюсері сол ұйымдастырды. Сол кезде мен Ильяспен таныстым. Бірінші рет мені күтіп алды. Мен Ильястың түріне қарап білдім, ол өте жақсы жігіт екенін былай. Содан кейін сыйласып, араласып кеттік. Ырчы мырзанын эң жакын досу Чыңгыз Султанов экөө бир класста 11 жыл чогуу окуп, көп кызыктарды башынан өткөрүшкөнүн айтып калды. Мектептерде ырдап, жанагындай музыка аппараттарын коюп, мектепке чейин деле нооруз майрамдарда Ильяз экөөбүздү, кичинекей баланы алып барып, Ильястын астына ящик коюп берип, ямаха чертип, клавиша чертирип, кечелерди өткөзүшчү. Жетинчи класста окуганда бир жолу тамеки тартып, үйдөгүлөргө кармалганбыз экөөбүз. Ошондой кызыктуу окуялар болгон. Ай, чырайыңды сүйүп келейин, назданасың, жаным ай, кучагыңды гүлүм берейин. Иштеп атабыз, алдында көп максаттарыбыз бар, ой пландарыбыз. Ошолорубуз ишке ашып кетсе, буюрса, баары жакшы болуп, кайрадан сахнада Жими дегенде мен чыгып калам да.